Капитал Банк: доллар 87 сом 30 тыйын, евро 91 сом, рубль 94,5 тыйын. Ассаламу алейкум, биздин каналдын көрүүчүлөрү, алыс жакындан көрүп жаткан мекендештер! Ордо Финанс жумушка кире элек экен. Бүгүн 19 февраль 2025 жыл, Бишкек шаары. Алдыда курс валюталарга көз жүгүртүп алыңыздар, кандай болуп жатат. Каналда жаңы болсоңуздар, бизди колдоп, бирден лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Туугандар, Байтушун Банк. Байтушун Банкта 1 доллар 87 сом 30 тыйын, 1 евро 90 сом 80 тыйын, 1 рубль 94,5 тыйын, 1 казак теңгеси 0,11,5 тыйын. Бул обменкада деле ушундай көрүнүш: рубль 94,5 тыйын, доллар 87 сом 45 тыйын. Обменка менен банк бирдей экен. Финка Банкта рубль өйдө экен, туугандар, 95 тыйындан алып, 99 тыйындан сатып атат, доллар 87 сом 30 тыйын. Финка Банк. Эко Исламик Банк: бул жерде доллар 87 сом 30 тыйын, евро 90 сом 30 тыйын, рубль 94,5 тыйын, сатуу 97,5 тыйын. Мына Эко Исламик Банк. Курс валют обменкасында доллар 87 сом 45 тыйын, евро 90 сом 90 тыйын, рубль 0,946, 0,946 тыйын. Москва, Абдрахманов көчөлөрүнүн кесилишиндеги советский мурунку обменкаларды жана банктарды көргөзүп бердик сиздерге. Бул жерде доллар 87 сом 45 тыйын, рубль 94 тыйын. Каналды колдоп турган бир туугандарга терең ыраазычылык. Саат 10дон өтүп калды бир аз. Мына ушундай болду. Сиздер менен канал автору Данияр болду, Дон Кабар каналы. Тапканыңыздарга береке берсин, иш күнүңүздөр көңүлдүү улансын.